Баардыгы гифти шаардан баштайт, жаркыраган жашоодон, люкстан, а мен болсо айылдан баштадым. Дагы менен каякта жүрөсүң? Сени шаардан издеп жүрөм го. Эми гиф башталдыбы? Башталды. Биз гифти баштадык буюрса. Эми сенин гифиңге, менин гифимге жестко болгондуктан, мына, Кореяга виза, үчтө визаны даярдап койдум да. Төртөөрүн кылайлы, андан биринчи шарттарын айтып кетели. Бул гифке катышыш үчүн биздин тандоо каналында беш адамга катталганбыз. Ошол адамдарга катталып, ушул постко калтырып коюңуздар, лайк, поделиться кылсаңыздар болот, репост кылсаңыздар болот. Андан кийин эң башкысы Максимальный даражада аракет кылып утуп алсаңыз болот да. 800-900 доллар да, 1500 болсо керек, 3000 доллар. Төртүнчү орундардан баштайлы. Төртүнчү орунга Эл магазинден 20 штук кышкы курткалар. Үчүнчү орунга Тестор жана Терабайттан 40 штук наушник жана кол сааттары. Ал эми экинчи орунга Кара Суу килемдеринен төрт штук. Аябай сонун килемдер экен да. Биринчи орунга эң негизгиси Кореяга виза. Карасаң, машалла, бул өзү негизи 800 000 доллар болгон да булчу. Буну утуп алган адам Кореяда калып кетиш мүмкүнчүлүгү бар. Болгону биздин жөнөкөй шарттарыбызды аткарып, ушул белектердин баардыгынын ээси болуп алганына мүмкүнчүлүгүңүз бар. Мен Алла Тааладан ушул нерсени сурайм: ушул нерселерди, баардык белектерди муктаж адамдар утуп алса, биз сүйүнөбүз да. Мисалы, Кореяга барып мен иштеп калышым керек эле же акчам жок эле деп жүргөн адамдарга ушул Корея виза, же болбосо наушнигим жок эле, наушник утуп алгым келет десеңиз, мынакей наушник, курткам жок эле, азыр кыштын күнүндө куртка алышым керек десеңиз, буюрса, сиздики болсун деп калабыз. Балким, Кореяга барып, ошол жакта сиз жаркын келечек күтүп жаткандыр. Иншалла, hammamizni shunaqa Koreyaga borishlik, тем более бесплатный borishlik nasib qilsin. Ушул видеого бир лайк басып, ушундай Кореяга барам деген досуңарга жөнөтүп койгула. Подписка таштаңыз, репост кылыңыз, эгер оор болбосо, сториске деле киргизип кое бериңиздер. Буюрса, активный болуп турабыз. Достор, лайк басыңыздар, лайк.